Özüngüzdörgö maalım болгондой, буюрса жакынкы арада жаңы конституция кабыл алынып, мамлекетибизде конституциялык чоң реформалар ишке ашырыла баштайт. Алардын алкагында соттук укуктук реформа боюнча дагы алгылыктуу иштер кечиктирилгис шартта аткарылууга жатат. Себеби өзүнүн чечимдери менен соттор жашоонун бардык жактарында таасир этет жана биз декларативдүү түрдө эмес, реалдуу түрдө сот тутумунун өнүгүүсүнө зарыл болгон институционалдык жана укуктук ченемдик негиздерди түзүп беришибиз керек. Биздин мамлекеттүүлүгүбүздүн тарыхый тажрыйбасына көз салып көрсөк, соттордун иш аракеттеринин сапаты менен мамлекетибиздеги коомдук саясий стабилдүүлүк жана коомдук тартип ар дайым байланышта болуп келген. Сот бул миңдеген адамдардын тагдырлары чечилип жаткан өзгөчө маанидеги мамлекеттик институт болгон соң, сот каталарды кетирбөө, текеберлик менен коррупциялык көрүнүштөргө жол бербөө жана алар менен чындап күрөшүү өтө зарыл. Анткени соттун калыстыгына, иш билгисине, адилеттүүлүгүнө көлөкө түшүрө турган аракеттерди жасоо, судьялардын жүрүм-турумунун этикалык нормаларын бузуу жана башка ушундай терс көрүнүштөр жеке судьянын гана аброюна шек келтирбестен, жалпы мамлекеттин беделине дагы шек келтирет. Сот улуттар аралык макулдашууну, жарандык тынчтыкты жана Кыргызстан элинин биримдигин бекемдөөдө маанилүү курал болуп саналат.